Илим жана зикир. Зикир 69. Укба бин Амир радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Эй, Укба, сен Алла Тааланын алдында «Кул аузу бироббил фалак» сүрөсүнөн сүйкүмдүүрөөк, тез кабыл болгон сүрөнү окуй албайсың. Мүмкүнчүлүгүң болушунча намазыңда ушул сүрөнү калтырбай окуп жүр», — деди. Укба бин Амир радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Эй, Укба, сен Алла Тааланын алдында «Кул аузу бироббил фалак» сүрөсүнөн сүйкүмдүүрөөк, тез кабыл болгон сүрөнү окуй албайсың. Мүмкүнчүлүгүң болушунча намазыңда ушул сүрөнү калтырбай окуп жүр», — деди. Укба бин Амир радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Эй, Укба, сен Алла Тааланын алдында «Кул аузу бироббил фалак» сүрөсүнөн сүйкүмдүүрөөк, тез кабыл болгон сүрөнү окуй албайсың. Мүмкүнчүлүгүң болушунча намазыңда ушул сүрөнү калтырбай окуп жүр», — деди. Ибну Хиббан.